Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактай айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Көтөрмө айылынан салам айтабыз. Көтөрмөдөн өзүңүздөр көрүп турган кара кашка, кара бакмал келген ат Ак Жол чабандоздон сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, баягындай пай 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 дешип ат чыгат окшойт. Эми маалыматына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабаңыздар, лайк басууну унутпаңыздар. Ак Жол, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, келиң, ака. Ден соолук жакшыбы, Ак Жол? Иштер жакшыбы? Жакшы, жакшы. Пай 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 дедирчүсүнөн Кандай? Алып келсин, буюрса. Мунусунда дагы кечеги чыгарылышта дагы кара кашкасы чыкты эле Европа, бул чыгарылышта дагы кайрадан эле кара кашка. Кара кашкан өтө курчу, ака. Курчу. Өтө тез, өтө. Эми бул кара кашканын маалыматын берүүдөн мурда кечеги аттын маалыматын берип койбойлубу, Европа, Обаманын. Обама Коконго кетти. Обама Коконго сатылды. Ооба. Обаманын ордуна эмне деген ат келди эми? Черный бриллиант деген ат. Черный бриллиант келди. Черный бриллиант деген ат келди. Мына курчтугун өзүңүздөр көрүңүздөр. Эл тараза, эл сынчы дейт өзү, эл баа бересиздер, ат жакса байланышасыздар. Мынакей, туугандар, жеңилдигине, моюн чозгондоруну өзүңүздөр көрүңүздөр, жакса эми байланышасыздар. Эми маалыматты берели, Ак Жол. Жашы канчада аттын? Мына жазга 2 асый болот, ака. Жазга 2 асый, 5 жаш. 5 жаш. Жаңы асыйдан төрттөн бешке өттү ат. 4төн 5ке. Кашкалары дагы үзүк кашка экен, какбаш туяктары. Путу, колу. Сыны картинка сүрөт экен, а артыңкы эки туягы ак экен, жаныбар, ишик эмелери жок. Тап Наракка таза. бурсаң эми, мындай чаткаяктарын тартайлычы, көрүңүздөр. Ат жаккан болсо байланышасыздар. Аркасынан, алдынан кайтара берем, секин эле ушундай бастырып, какпай эле, узактан жакындан көрүүчүлөргө бир жакшы маалымат берип, жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Ак Жол, үстүлөрү кандай аттын? Ака, үстү өтө толо. Толобу? Кличка койдуңбу атка? Ооба, Черный бриллиант, ака. Черный бриллиант. Мына, туугандар. Ат болсо ушунчалык болот, акачы. Машаллах. Эми породасы боюнча кандай экен ат? Кандай породада деп келди? Породасы өзүбүздүн эле, мына Чүйдүн эле жылкысы, ака. Чүйдүн жылкысы түбү. Бою канчага өлчөп алат? Боюн 1,65ке өлчөп алат. 65. 65ке өлчөп алат. Ушундай секин бастырып өлчү, чаткаяк, мына сан көчтөрүн тартайлы, алдынан мына пайларын байкаңыздар. 65ке өлчөп алат экенсиздер, туугандар. Улагы, үйүрү кандай экен, Ак Жол? Улагына, үйүрүнө гарантия, ака. Улагы, үйүрү гарантия, буюрса. Былтыркы жылы бир 12, 13 байталдарда жүргөн экен. Үйүрдө дагы жүргөн. Улагына салып көрүп алса эми болот, ака. Улагын салып көрүп алса болот. Эми орозо болуп калды, улактар кичине токтоп турса керек, текшерип эме кыла берет, а ала берет. Бир узатчы эми, Ак Жол, мына көрүңүздөр, узатып койчу, Ак Жол. Өтө күлүк. Күлүктүгүн дагы, мындай бир дыханияларын дагы текшерели. Мына жеңилдигин көрүңүздөр, туугандар. Өтө баягындай курч ат экен, а жаныбар. Ооба, камчы капа болот. Кличканы эмне деп койдуң дедің? Черный бриллиант да. Черный бриллиант. 65ке өлчөп алат. Жеп ичине жооп бересиң, тени башына. Жеп ичишине, ден соолугуна, баардык жерине мен жооп берем. Субак айлыгы дагы узун экен, э ат. Айгыр кылса дагы, улакка чапса дагы, минсе дагы, любой нерсе. Секин, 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 кирип кетпе, кашарды бузуп эле кирип кетпе. Кайтышты билбейт окшойт. Дух вагон. Вагон, ака. Баасын айтайм анда. Баасын канча коесуң, Ак Жол? Басында мага келди, менин ишим ушул, ака. Жакшы ат келсе, арзан келсе, арзан коем. Арзан келсе арзан. Арзан келсе. Келгенине карап, алганыңа карап туруп. Алганына карап эле коем. 4200 доллар. 4200 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот, доставкалар бар. Сүйлөшүүлөр болот, ака. Бул атты камчырсаң капа болот, ака. Камчырсаң тарынат. Тарынат. Номерлерди айтып өтсөң эми. 500 менен. +996 500 менен. 33. 33. 00. 00. 91. 91 номери менен байланышасыздар, туугандар. Черный бриллиантты колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.